Ассалому алейкум, партнерлор, Глобуста иштеп аткан туугандар, жердештер. Глобус, бул сайт бизге реклама көргөн үчүн акча төлөп берет, билесиздер. Аздан төлөп берет, бирок мелочь, мелкий расходторго, телефон счетко, ошондой немеге иштесек болот. Бир тыйын коротпойбуз, убакыт деле кетпейт, өзүңөр билесиңер. Азыр мен ар 10 күндө, бир неделяда бир акча снимать этем кирип, 5 доллардан 10 долларга чейин топтолуп калат. Ошо дагы азыр арадан 10 күн өтүптүр, 6 доллар топтолгон экен. Азыр мен ошону видео тартып, ишенбегендерге көрсөтөйүн дегем. Азыр WebMoney кошелегим, бул электронный кошелек. Мына, көрүп атасыңар, долларовый кошелек биринчиде турат, рублевый кошелек 233 рубль. Биз Глобустан бул жака акчаны которгондо доллар менен келет. Анан долларды биз обмен валютага кирип, рубль кылабыз. Көрдүңөр, азыр долларовый кошелекте 5 доллар 73 цент бар. Бул жактан чыгам, Глобуска киребиз. Глобуска киргенде финансы деген жер бар. Мына, менде азыр 6 доллар 8 цент топтолду. WebMoney кошелекке кирем. Канча снимать этебиз? 6 доллар. Кошелек уже сохранить этилген, ошон үчүн автоматически чыгат. Z менен башталган, бул долларовый кошелек. Окей кылам. Мына, платеж в обработке. Окей. Эми финансын текшеребиз. 8 цент калды. Көрдүңөр, достор. История платежиге кирсек, мына, эң астында 6 доллар деген обработкада турат. Мына, 1 доллар 22 цент, 51 цент, акырында 5 доллар 25 цент, 7,5 доллар. Ушинтип снимать этип келатам. Оң жакта үч точканы бассак, сайт деген жер болот. Ал жака киребиз. Полный версиясы. Кирип, команданы көрүп.